Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү чектелген 206 миң адам бар. Алардын 120 миңи пенсия алса, калганына жөлөк пул берилет. Жөлөк пулдун өлчөмү былтыр 50% көтөрүлүп, биринчи топтогу мындай адамдар 8 миң сомго чейин, экинчи топтогулар 6 миң сом, ал эми үчүнчү топтогу мүмкүнчүлүгү чектелгендер 4 миң сомго чейин ала баштады. Мындан тышкары интернатта жашаган балдардын тамагына бөлүнгөн акчанын суммасы 100% өскөн. Бул президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде ишке ашты. Буга чейин алардын бир күндүк тамагы 100 сом болчу.